Бисмиллахи рахмани рахим. Достор, ассалому алейкум, туугандар. Биз чыгарылышты баштадык. Өзгөндүн Кара-Оол айылынан Алишердин аттарын тартабыз, туугандар. Алишерде эки ат чыгат экен. Бирөөсү кара ат, туугандар, экинчиси көк ат болгондо дагы чоң ат. Аны азыр экинчи номерге коюп көрсөтөбүз. Аттын чоңу чыгат, туугандар, улагы бар аттар чыгарылышта көрсөтөлү. Биз менен туруңуздар. Кара-Оолдогу аттардын тартып баштайын. Алишер, ассалому алейкум. Алейкум. Кандай, Алишер, жакшыбы? Ден соолуктар жакшыбы, Алишер? Эки атың бүгүнкү чыгарылышта чыгат экен да, кудай кааласа. Эки аттын маалыматын катары менен айтып баштайлы. Мына бирден баштай берсек, бирден. Кара ат боюнча сүйлөп берем, Алишер. Жашы кандай? Аттын жашы 2 ай экен. Жашы 2 ай. 2 ай. Улагы жакшы. Улагы жакшы. Улагы жакшы. Дам алып калды эле азыр. Чапканга нары бери кылганга ысыкта кыйнабай эле коеюн деп атам. Ат багууда турат. Багууда турат. Кичинеден бастырып минип атасыңарбы азыр? Кичине кичине эми башталды. Чапканга болду. Бирок чапканга болбойт, а? Чапканга болду. Кара аттын курчтугу кандай өзү негизи? Жакшы экен. Курчтугу жакшыбы? Жакшы. Тизги менен кетет. Тизгин менен. Тизги менен. Каккан жериңе барат. Каккан жерге барат. Мына, достор. Кулак ашканда ат илештирбей качат. Күлүк экен да? Күлүк. Күлүк. Мына, достор, кара тулпар. Бул каны кандай бул аттын? Каны кыргыз жылкы эле, ака. Кыргыз жылкыдан. Экинчи чоңу да кыргыз жылкы экен, а? Ал да кыргыз жылкы. Кыргыз жылкынын чоңу. Кыргыз жылкынын чоңу. Мына, достор. Туяктары таза, Алишер? Туяктары таза. Ат таза. Аттын жооштугу. Жооштугу жоош. Карап. Юкаларың эле карап коет. Ооба. Бир мындай буроолорун көрсөтүп койчу, буроолорун, а? Мына, туугандар. Болду, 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 болду. Көп кыйнабай эле тура бер. Багууда турган болсо. Күн да ысык болуп атат. Үйүргө турганбы, турган эмеспи? Үйүргө коюла элек. Үйүргө коюла элек, а? Ооба. Мына, туугандар, кара, чекчейген ат экен. Эми жооштугун айтайлы. Жооштугу жоош, ака, өтө жоош. Такага турушу. Такага жоош. Туяктарында мандем жокпу, шишик? Жок. Баары полный таза. Шибер. Шибер, пибер жок вообще. Улакта ортодо турганда секирбейби? Жок, секирбейт. Эки жакта тиштеп неме кылбайбы? Жок, андай өнөрлөр жок. Андай жаман өнөрү жок, а? Түз боюнча. Түп түз кирет. Улагы илестип түп түз чыгат. Түп түз кирип, түп түз чыгат. Ооба. Бою канча чыгат? Бою 1.60 тегереги чыгып калат. 60тын тегереги. Мына, достор, аттын үстүн көрөлү. Азыр бирок толук толо элек экен, ат. Толук толо элек. Бастырып койчу. Баскан басыктарын көрөлү. Бери. Мына, туугандар. Эми баасы кандай коюлат, азыр сурайбыз Алишерден. Баасын айтпайлыбы, Алишер? Баасын сомго 300 миң, ака. Сомго 300 миң сом. Мына, достор. Кеми болот, а? Кеми болот. Улакта ашканда ат жеткирбеген кара күлүктүн кайманаты барбы, жокпу? Красавчик. Красавчик. 300 миң сом, мен доллар менен жазып койдум. Кимде ким жактыргандар чалып сүйлөшүңүздөр. Аттын ээси Алишердин номери алдыга коюлду. Бул биринчи номердеги ат болду. Кийинки Кара байырдын кыргыз жылкынын чоңун көрсөтөбүз. Биз менен чогуу туруңуздар. Мына, достор, жанагы айтылып өткөн кыргыз жылкы, кара байыр кыргыз жылкынын чоңу экинчи номерге коюп тартылып баштады. Атты сурап келели, достор. Сурап билели, улагы кандай. Бирок чоңдугуна күбө болосуздар, эгерде келип жанынан көрсөңүздөр. Азыр экрандан кандай көрүнүп атат сиздерге, азыр баарын дагы сурап келели. Алишер, бул таза кыргыз жылкыданбы? Таза кыргыз жылкы. Бир мындай кылып параметрлерин тарталы, а? Мына башынын чоңдугун караңыздар. Тумшуктары көрүңүздөр. Көкүрөктү ама берип коюптур, а, көкүрөктү. Мындай чоң болгону менен өтө ылдам. Ылдамбы? Ылдам. Буну кичинеден кое берсек болот, а? Болот. Азыр эми бунун кайманаты кандай? Кайманат көк деңиз, ака. Көк деңиз. Улакка кириш чыгышычы? Улакка кириш чыгышына гарантия. Гарантия. Ким менен кирет? Ортодо турат. Ортодо турат. Бирок бул турушунда көбүн эле жара койгудай. Амортизация мындай өтө жакшы неме экен. Ынтылыштары. Көк деңиз. Бою канча чыгат? Бою 1.70. Жогору, ака. 70тен жогору. 70 плюс. Жашычы? Жаш 3 асы. 3 асы. Келечеги, кудай кааласа, алдыда экен. Сорундарды таштаганбы бул ат? Таштаган, ака, бул. Сорундарды таштаган. Мына, достор, көк деңиз. Көк деңиздин бою бир 70тен ашык. Туяктары тазабы? Таза. Туяктары таза. Мына, туугандар, буту колун тартып көрсөтөйүн. Эч жерде шишиги жокпу? Мына кылдаттык менен шашпай тартып атам. Шишиктери жок, көрүнбөйт. Аркасы деле таза полный. Жаныбар. Көк деңиз ортодо тура турган, Турат, ака, кечирет. суудай сүзө турган ат экен да, а? Кичине кое берип койчу. Болду, болду, болду. Мына, достор, көк деңизди Аха. Жаман чоң ат экен. Болду, болду, болду. Эми көк деңизди кызыктырган бул баасы да, Алишер. Мындай кыргыздын жылкысы эң чоңунан экен да бул. Үйүргө кандай? Үйүргө гарантия. Үйүргө да гарантия. Башынын чоңдугун бир көрүп коюңуздар. Башынын чоңдугу. Мына. Желеде турган үйүр, ака. Желеде турган. Бунун баасын айтамы, Алишер? Баасын, ака, 8000 доллар дедим. 8000 доллар. Улагына гарантия. Улагына гарантия. Элге окшоп 20 миң, 30 миң деп. Көбүрөөк акча керек, сатыш керек. Сатыш керек. Сатыш керек. Мына, достор. 8000 доллар. Ортодо жакшы турабы? Турат экен, ака. Бул жанагы тизгин менен жетет. Биринчи ат экен да, алдыга, алдыга, алдыга. Алдыга. Мына, достор, алдыга турган. Биринчи чыгарганда аркага. Алдыга, аркага экен да. Анда эмесе, туугандар, 8000 доллар кеми болот деп Алишердин өзүнүн оозунан уктуңуздар. Номер алдыга коюп койдум, чалып сураңыздар, достор. Соода береке болсун, Алишер. Атың чоң ат экен. Кимге насип кылса дагы чоң мындай 1000 аттын ортосунда тура турган аттардан болуп берсин. Амандашканга чейин, достор.